Бердіқожа Биназаров. Гүлік аттың тағдыры. Шығарманы оқыған жана аудиолаштырған Әділет Чубаков. Сегізінші аудиобап. Қыш мезгілі да келіп қалды. Ноябрь айының аяғы. Билинбеген менен сыртта суктун элеви денен ичиркентет. Нурмат эттүү кылып бышырылган жаркоптон тоё жеп, жаңы гана жатууга камырган кезде сырттан кара дөөт бир башкача үн чыгарып үрүп алды. Ит бекер жерден үргөн жок деген ой башына келип, бир нерседен шек алып сыртка чыкса, кара дөөт куйругун шыйпаңдата эркелеп, анан дагы асманды карап үргөн болду. Ошондо Нурмат ачык асманды эрксиз карап, эмнегедир эле жымыңдаган жылдыздарга көз агытып, бир топко туруп калды. Эгер кара дөөт белги бербеген болсо, асмандагы жылдыздарга карамакта эмес. Асманды караган Нурмат жакын арада калың кар жаарын нак билип, тоодогу жылкыларды ылдыйлатыш керек экенин дароо ойлоду. Аңгыча жанына шыйпаңдап болуштун тайганы да келип калды. Бул тайгандын дагы жакшы жагы бар. Бир курдай чоң керекке жараган болучу. Ошол жылы кар калың жаап, катуу суук болгондо, карышкырлар айылга чейин кирип келишип, короодогу койлорго кол салганы калганда, ушул тайган эч тайманбай каршы чыгып, аз жерден аларга жем болуп кала жаздаган эле. Ошондо бул тайгандын айбатына баа берип, абдан ыраазы болуп, ит болсо дагы ажалга тике карап, кар олчулук милдетин так аткарып, жүрөгү таза экенин билгизген. Азыр дагы жан алгалбай, күнбү-түнбү чоочун мал сал же адам келсе үрөт. Ал эми тааныгандарына үрбөйт. Болушууга чыгып, бул тайганга канча жолу түлкү тиштетип, түлкүнү кууп барып тиштегендеги кумарына батты. Ал эми өзү азыр белги берип үргөн бул кара дөөттү күчүк кезинде бир мергенчиден сатып алган эле. Бир улак берип, негизи эле иттин баласын уурдап же сатып алыш керек экенин билип, бир жагынан ууга чыгып, куру кол келе жаткан мергенчини аяп, ага семиз улак берип алып калган. Мергенчи дагы ыраазы болуп, күчүктү мактап жактап таштап кеткен. Бардык жагымдуу нерсе жакшы, жашоодо жакшы сапатын көргөзөт. Андыктан көзгө жакшы көрүнгөн нерсени баасына карабай сатып алгандын өзү натыйжа берет. Анткени бул дөөттү дагы ич оорутпай бир улакка сатып алып, таладан таап алып келе жатып, мергенчини ыраазы кылды эле. Минтип ал күчүк улактын баасын актап, ак кызмат кылганында сыр катылып жаткансыйт. Андан дагы үч куттун бири ит баласында болорунда угуп билгенден бери итке жакшы карап, курсагын дайыма тойгузуп, анда санда көңүл буруп коет. Ити ошого эле ыраазы болуп, жан алгалбай эркелеп калган адаты бар. Түнү жакшы уктай албай чыкты. Анткени Нурматтын көкүрөгүн өйгөн Нурсулуу аны эми кантип эбин келтирип башын ачып ага үйлөнөт. Маселе мына ушунда. Баягы тоого барып жолугуп, беттери ачылып калгандан бери бири бирине жолугушу көздөн учту. Деги эле бир мүмкүнчүлүк болбой койду. Экөө жолукканга минтип кыш да эрте келип кар жаап салды. Эгер жакын арада калың кар жааса болду. Жазга чейин бир кыймыл болбойт. Балким болуш менен аялын согум жегени чакыргандар болсо, анда бир ылаажы табылат эле. Эх, эми кантип аны унутат? Ошол жолугушу экөөнүн теңесинен кетпей, бир гана жолугушуунун амалын таппай жатышканы да чын. Эртең менен Нурмат таң кынаардан кийин болуштун үйүнүн астанасын аттап салам айтып ичкери кирди. Бул убакта болуш төрдө кош жаздыкты жазданып, чалкасынан жаткан. Нурмат кирип келгенде жаткан ордунан обдулуп туруп, кош колун сунуп жиберди. Нурмат учурашып, ал жайды сураган болуп, орун алып олтурганда гана кеп учугун чыгарды. Болуш ага, иш чатак болуп калды көрүнөт. Бул сөздү укканда болуш кызыгуусу арта Нурматты карап, эхе, эмне болду анчалык? Деген суроо узатып тигиле карады. Бул сөздү укканда чыгдан жакта идиши менен алек болуп жаткан байбижеси Күмүш дагы эмне сөз айтат дегенсип суроолу карап, жасап жаткан ишин токтотуп калды. Нурмат айта турган сөзүн дароо эле айта койгон жок. Башындагы баш кийимин чечип, олтурган ордунан копшолуп алып, бир саамга жер тиктеп отурду да анан бир же эки күндүн ичинде кар калың жайт, жылкыларды тез аранын ичинде ылдыйлатып, малдын тоютуна көз болбосок, жаздын келиши узакка созулчудай болуп калды көрүнөт. Макул көрсөңүз жылкычыларга азыр тапшырма бериш керек. Жылкыларды ылдыйлатып айдап түшкөнгө. Кар калың жааса карышкыр күч болушу да ыктымал. Экинчи маселе мергенчилерге дагы тапшырма берип, капкан тузактарын дайындап, даяр болушса кар калың жааганда билесиз, кай бирендер баш болуп, болгон тоонун жапайы жаныбарлары ылдый түшүп келишерин. Бул сөздү укканда болуш калдастап калды. Анткени мурунку күнү эле Беккул келип, жылкыларды качан ылдый түшүрөлү деп сураганда, азырынча кереги жок деп койгон болучу. Дароо Нурматка карап, Нурмат чакырчы, кайып кылды.
Мен азыр өзүм дагы сыртка чыгам, деп ордунан турду. Бир жагынан алдын ала минтип белги берген Нурматтын өнөрүнө дагы разы. Сыртка чыгып, тоо тарапка көз агытты. Бир апта илгери бир карыштай кар жааган, бирок алгар анчалык деле тоскоол жараткан жок. Кайып кул келгенде болуш берилген саламды алып алып, дароо тапшырма берди. Кайып кул, азыр атыңа минген да бек кулга жет. Болгон жылкыларды ылдыйлатып жакага түшүрсүн. Бүгүн же эртең калың каржы айткан. Бул каварды болгон айыл элине жана башка айылдагыларга да айткыла. Билесиңби, карга алың жаганда ит куш көп болорун. Болуш берилүү менен сүйлөп жатканда оозунан буу чыгып, сууктун илеви билинип турду. Бул кабар айыл элине учкан куштай жетип, баары даярдык көрө башташты. Нурмат айткандай эле арадан туура 2 күн өтүп, түнү жаан аралаш катуу кар жаап келип, түнү бою тынбай жааган кар тушарга жетти. Айлана чөйрө ак карга тунуп эле жатып калды. Бул убакта болгон жылкылар этекке түшүп, суу жээгиндеги майда баталдарды корголоп, жан айласа кылышты. Болуш таңерте сыртка чыгып, тушардан жааган карды көрүп, Нурматка дагы ыраазы болуп, аны эмне кылып ыраазы кылышты билбей турду. Бир жагынан үйүнө келген сайын кызы Нурсулууну кылгыра караганы дагы кандайдыр бир ойдон кучагына жетеледи. Негизи эле бойго жеткен кызын үйдө жүргөнү да болбойт. Нурмат алып калса, балким бала төрөп алаксап калат беле деген дагы ойдо ойлоду. Бирок бул ишти козгобой жазга чейин кое турусу да керек. Болбосо дароо эле күйөөгө бергени да элдин оозунан кандай сөздү алып чыгат, маселе ушунда. Кечинде болуш казан астырып самыйдын үй бүлөсүн дагы тамакка чакырды. Анткени ушунча малды кырсыктан көз көрүнө сактап калганын кан тибестен чыгарат. Нурмат улам Нурсулууну уурдана карап, анын болгон кыймыл аракетин көз жаздымдан кетирген жок. Мунун баарын кыраакы болуш байкап сыр бербей отурду. Бир жагынан Нурматка да туура түшүндү. Анткени өзү дагы жаш кезинде канча келин кызга көз артпады. Ал турсун бугулар жактан бир Канышай деген кызды алам деп чыкканда аялы каршы чыгып гана араң калган. Көрсө жаш кезде жүрөк курч. Адам баласы көздөгөн максатка жетүү үчүн эмнени гана кылбайт. Ушундан боз жоргону минип, канча жолу Канышайга барып жолугуп, анын таттуу сөзүн, кылыктуу көз карашын арбалды. Ал эми азыр ойлосо уара болуп, эмне азап тарттым деген ойго так алары да чын. Тамак жеп отурушканда болуш эбин келтирип дагы ыраазы сөзүн айтты. Нурмат, сага рахмат. Эгер сен болбогондо жылкыларга жана жылкычыларга эле убал болмок. Минтип алдын ала иш кылып, баарын өз убагында бүтүрүп алганыбыз да жакшы болду. Ай болбосо абдан уара болот элек, деп эмне максат менен тамакка чакырганын билгизип алды. Нурмат ушул сөздүн айтылышын күтүп турган. Эми минтип сөз учуру келгенде, болуш ага, дагы жакшы. Эгер сырттагы кара дөөт болбогондо мен мурдагы күнү түнү сыртка чыкмак эмес элем. Уккансызбы? Үч нерседе кут бар деп айтылат. Ошол үч нерсенин бири баккан итте кут бар. Билесизби? Биз казактарда боло турган ашка бара турган болуп, кир кашканы ат чабышка салганы даярданып, аттын кем каршын таба албай уару болуп, сана чегип сапарга чыгууга 2 күн калганда мен кара дөөттө көзү жаң ачылган күчүк кезинде тоо жактан келе жаткан мергенчиден бир улак берип сатып алгам. Азыр ойлосом кут ошол кара дөөтпү деп да ойлоп калдым. Анткени кара дөөт мен сыртка чыксам мага белги берип кара дегенсеп асманды карап жүргөндө мен да асманды карап жымыңдаган жылдыздардын кыймылына көз агытып калып кар жаарын билип калдым. Болбосо акыркы кездерде жылдыздарга деле анча көңүл буруп карабай калганым чын эле. Андыктан сиз мага эмес ыраазычылыкты кара дөөткө айтышыңыз керек. Дегенде болуш таң кала карап калды эле самый сөз учугун алды. Нурмат балам, азыр абдан туура сөздүн башын айтты. Кут үч нерседе болот. Анын бири минген атта, баккан итте, анан жаңы келген келинде. Бул үчөөнү эч качан корутпаш керек. Мисалга эле муну алалы. Кер кашка атты саткын досуңуздан сатып алганы ийгиликтер коштодубу сизде? Деп сурады эле болуш башын ийкеп жооп берди. Экинчи маселе, биз сырттагы кара дөөттү Нурмат толгондон казактарга кетерде сатып алганын да эске алалы. Күчүктү сатып алып коюп, аттанып кеттик эле, биз жакшы ийгиликке жетип, атыбыз баш байгени алып, куттук айткандар көп болдубу? Бул итте кут бар экенден белги берип жатпайбы? Анан биз сиздин айылга келерибизде сиз кичүү келиниңизди алгансыз. Демек кут сиздин кичүү келин менен бирге келгенин да ойлоңуз. Анын себеби Нурмат экөөбүз алгач келгенде бизге сиздин жаңы алган келиниңиз чай куюп бергени да чын. Ошондо мен ийимине кызмат кылган кичүү келиниңизден бир сырды байкагам. Бул эми келин менен бирге куттун келгени. Демек кыз бала турмушка чыгаарда жакшы тилек менен келсе, аны менен бирге кут келет деп айтылган сөз бар. Бирок эмне болгон күндө дагы келген келинди кор туткандын өзү жакшы болбойт.
Eylgeri Ortobay jaşagan kişinin jalgız oğlu bir gedeydin kızına baş koşat. Birok Ortobay kişi özü jakşı bolgonu menen ayalında kesir barakenin güyösü gelin algandan giyin bilet. Jaş oda ar bir adamdan bir kemçiligi bolboy koybayt. Gebir jakşı kişilerden algan jarı jakşı bolboy kalıp jaş odan aksasa, gebirinin kolunda jok bolup jaş odan aksayt. Balanın dağı atamene neden alıstatkan algan jar var. Ar bir erkek akılı olubu, kolunda aşıp taşıgan baylık olubu, Jeel başkarıp mansapka jetebi degile erkekcan ayalının sözünü ukpay koybayt. Antkeni ayalı baldarının nenesi, oçoktu neyesi, tamak aşındı dayardap berip, giyim geçeni juup jürü öle bilgizbey erkekti özünde imer olat. Oşol sebepten aytılıp kalgan da, alganı jakşı jarashsa azamat könü biyikteyt dep. Jaşonu şanga bölügende ayal, jaşonun şanın getirgende ayal bolat. Bul emi jaşodu bolu öle gelgen görünüş bolup jatpayba. Basa, anan ariki kişi jönünde aytıp jatpadım bile, dep baştagı baştagan sözünü ulada. Bayağı Ortobay kişinin ayalı güyösünde turmuşka çıkkanda kayın enesinden katuu ıdık görüp kıynalgan eken. Emi oşol özü görgön kıyınçılıktı algan gelinine görgözüp, kıynay baştaganda güyösü mintu aytat. Zeynegül, bul emne kılganın? Bilesin mi bir gezde seni dağı menin apam kıynaganda aytkan sözündü? Emne gele kıykırıp, bol boğun derse gele açulana beret dep. Ayaldın düşmanı ayal деп бекер айтылып калган эмес экен да. Эми ошол кайненеңдин өчүн келиниңден алып жатканың ба? Дегеле жашоодо келинди корутткан кишидере жарбайт. Андыктан мындан кийин сен келинди урушканыңды токтот. Эл сыяктуу 2 же 3 келиниңиз болбогондон кийин эмнеге келинди корутуп, курган келинди жемелеп жеп жатасың? Деп айтканда гана аялы эсине келип, келини менен тил табышып тынч жашап калыптыр. Ошондон баштап үйгө кут кирип, турмуштары оңолуптур. Минту айтып жатканымдын бир себеби келиндин жаш кези эсинен кетпейт. Андыктан жашоодо келген келинди минген атты, баккан итти жакшы күтүп, жакшы карап алыш керек экен. Бул айтылган сөздү укканда болуш баш болуп, туура айтылган сөзгө муюп, Нурсулунун барган жерин эстебей коюшкан жок. Туура айтылган сөз ордун табат дегендей, Самыйдын таасын айткан кеби дагы ойго салып койду. Жылдыздары келишкен адамдар тасмалга олтурушканда жакшы сөздөр уланат эмеспи? Эми болуштун аялы күмүш сөз козгоду. Келиндери жана балдары уксун үчүн. Илгери бир кишинин жалгыз келини болгон экен. Ал келин ушунчалык жакшы болгонун ушундан улам билсек болот. Кечке тамак жасап, үй ичинен кол бошобой жүрүп дагы короо кайтарган итке тамак бергенди такыр унутпайт. Итке бир гана келин тамак бергени үчүн ит аны абдан жакшы көрүп, акылы болбосо дагы келиндин кылган жакшылыгын эсинен чыгарбай жүрөт. Бир күнү келин 3-4 күнгө төркүнүнө кеткенде ит каралбай калат. Малбы жамбы эмне болгон күндө дагы напсиге байланарбыз да чын. Керек болсо ушул напси үчүн жашап жүргөнүбүздү да тан албайбыз. Курсагы ачкан ит бир коктун ары жашаган байдын үйүнө барып, бир карын май урдап келип эшиктин алдына таштайт. Ошондо дагы үй ээсинин аялы ал карын майды ким алып келди, кайдан келди, аны оюну да албайт жана итке көңүл да бурбайт. Иттин ушунчалык курсагы ачып, шайы кеткенде келин кеткен тараптан көзүн албай карайт. Бул эми бир гана келинден жардам болбосо эч ким карабасын да билет. Чыдамы кеткен ит кеч кирип калган кезде үйдөн кетип калат. Кеткенде дагы келинди издеп төркүнүнө таап барганда келиндин курсагы ачкан итти көрүп, дароо курсагын тойгуза тамак берип, башынан сылап эркелетип, жакшы көңүл бурат. Ар бир жан жаныбар эле эмес, керек болсо өсүп турган өсүмдүк дагы адам баласынан жакшы мамиле күтөт. Баардык жан жаныбарлардын эң эле акылдуусу бул адам баласы экени да чын. Адам андыктан баарына жакшы мамиле жасай билгени жакшы экенин эске алган жөндө. Курсагы тойгон иттин көңүлү ачылып, келинди ушундай бир жагымдуу көз караш менен карап, ыраазы экенин билгизет. Ошондо келин кадимкидей сезет иттин батасын алганын. Анткени ал айтайын десе сүйлөй албайт, анан көз карашынан анан жасаган мамилесинен билгизет болгон ыраазычылыгын. Эртеси келин апасына минтип айткан экен: «Апа, итти сиз алып калып жакшы багыңыз, бул иттин тилеги ак, киреше кирет үйгө», деп бир нерсени билгенсип айткан экен. Ал турсун иттин өзү издеп келгенине абдан кубанат. Атасына дагы берилүү менен кайрылат: «Ата, итке көз болуп, көзүңүздүн карегиндей сактаңыз, бул ит жөн ит эмес», деп катуу дайындап анан кайын журтуна кетет. Ошентип ит келиндин төркүнүндө калат. Бирок иттин жок болуп кеткенине келиндин кайын журту көңүл деле бурушпайт. Келин үйгө келип өз ишин кылып жүрө берет. Бирок эмнегедир үйдөгү ырыс ынтымак кетип, баягыдай киреше кирбей, жашоо кадимкидей өзгөрүлүп, кыйынчылык башталат. Ал эми кыздын төркүнүндө өзгөрүү болуп, иштери жүрүп, жашоолору оңоло баштайт. Муну алгач кыздын апасы байкайт да абышкасына айтат. Ит келгени ийгиликтер болуп, үйдөгү өзгөрүү болгонун.
Бирок негизиле эркек адамдар мындай нерселерге көп деле көңүл бурушпасына турмуш өзгүбү. Кыздын атасы кемпиринин сөзүнө анча деле маани бербейт жана көңүл дагы бурбайт. Бир күнү келин үйдөгү чыр-чатак көбөйүп, ыйкы-тыйкы уруштун күч алганын эске алып, эртең менен тамакка отурушканда айтат. Ата-апа, силер мен кеткенде такыр туура эмес кылган экенсиздер. Билсеңиздер, үч нерседе кут болот. Анын бири итте. Мен өткөндө төр күнүмө кеткенде эмнеге итке көңүл бурганыңар жок. Ошол итти күчүк кезинде багып баштаганыбыздан кийин ийгилик коштоп жашооңуз оңолгон эле. Мына ит кеткени байкасаңыздар үйдө чыр-чатак көбөйдү. Ийгиликтер жаралбай, жалаң жоктун айынан уруш талаш болуп жатат деп айтканда гана кайненеси эсине келип, ооба, туура айттың. Сен кеткенден кийин ал чын эле каралбай калды. Андан дагы эртең менен турсам эшиктин алдына бир карын май алып келиптир болчу. Мен бейбак ошондо эле бир нерсеге көңүл бурсам эмне? Чын эле ит кеткени кадимкидей биздин жашоо өзгөрдү. Ошол итти таап келиш керек дегенде үй ээси буга анча деле көңүл бурбайт. Бирок келин кайын журтуна тартып, кайненесинен суранып төр күнүнө келип итти кайра алып кетет. Итти кайра алып кетерин укканда келиндин апасы катуу капа болот. Бирок кызынын жашоосу бузулбасын деп ойлоп итти берген экен. Ит келгени кадимкидей жашоо өзгөргөнүн байкап, келиндин кайненеси менен кайынатасы келиндин баамчылдыгына ыраазы болгон экен. Билинбегени менен ар нерсеге көңүл буруш керек. Бекер айтылып калган эмес да, ит адамдын досу деп. Иттин тилеги ак болгон үчүн ал короочу. Болгон жаман нерсени алдын ала сезип, үрүп, үй ээсине кабар берет. Бирок ага дале болсо адамдар көңүл бурбай келет. Айтайын дегеним, чыккан кыз чийден сырткары деп айтылган кеп бар. Алиги келиндин кылган ишин байкадыңарбы? Төр күнүнөн келген жерин улуу тутуп, итти кайра алып келгенин. Жаман эркек кайынчыл, жаман аял төркүнчүл деп бекер айтылып калган эмес. Кыз бала турмушка чыкканда эч качан төр күнүнө ташынбаш керек. Анткени төр күнү кедей болуп калат. Ушул сөз бекер айтылып калбаган чыгар. Эгер кыз кайын журтуна билгизбей бир нерселерди төр күнүнө ташынса, оорулук кылган болот жана барган жерине кара санагандык болуп калат. Ошол себептен кыз бала төрөлгөндө элин бөлөк, жерин бөлөк деп төрөлөт. Барган жерине ак кызмат кылып, жакшы ниетте болуп, ал жакка батып кеткен үчүн аял киши карыганда сыйдын ээси болору да анык. Деп айтканда, баары жакшы сөздүн маанисине баа берип, баштарын ийкептин болушту. Акыры тасмалга бата тиленип, колго суу куюлду. Жашоо билинбей өзүн угунда өтүп, кыштын дагы сапары карып, жаздын жыты жыттанып, жерге жан кирип, талаада өскөн алгачкы өсүмдүктөр кылтыйып, баш багып калган кезде Нурмат ат бастырып атайы кула бээни көргөнү талаага чыкты. Анын дагы сыры бар. Күзүндө болуш үйүр жылкы бергенде алгач эле көзү кула бээге урунуп, анын ичинде баласы барбы же жокпу билген эмес. Эгер бооз болсо, аны колго алып өзү туудуруп алууну көздөдү. Ооба, күзүндө кула бээ көзүнө жөн жерден урунган жок. Бир сыр бергендей болгон. Минген аты ала чандыр, тору аттын басканы шайдоот. Канча болду үстүнө киши минбегенине. Кыштата субай жылкылар менен тала түстө ээн эркин кар теп оттоп, бир маал чөп жегенге этинен түшкөн эмес. Анткени менен талаада ала чамбыт кар жатат. Демек жер бети толук кургак элек болгон үчүн баткакта аттын басыгы жай тартып, туяктары ылайга тайгаланып да кетип жатты. Ат үстүндө ойгалаксыган Нурматтын кабагы салыңкы. Анын жүрөгүн өйгөн нерсе перзент үнүн угай элеге. Ичтен сызганы менен сыртына чыгара албай келет. Колуктусу ак бешим деле муну сезип, күнөөлүү кишидей жер карайт. Бирок анда эмне күнөө? Ар бир адам артында тукум калып, көч сапарынын уланышын каалайт. Нурматка өнөрдү, байлыкты, кадыр баркты бергени менен минтип бир жагынан кемитип, баланын үнүн угузбаганы да бул буйрук. Кийген кийими боюна жарашып, эл алдына чыгып сүйлөгөндө маанилүү сөздөрдү айтат. Бул жагынан да кемчилиги жок. Акырындык менен жакшылардын катарын толуктап сөзү өтүмдү. Бирок ичтен жеген санаа бул алгачкы тун сүйүүнүн ээси Нурсулуу менен көз канынан жаралган баланын үнүн уго. Нурмат ой чүмбөтүнө кирип, ат бастырып бара жатып, жол жээгинде араң басып келе жаткан бир абышкага жолугуп калды. Ал каяктан келе жатат жана кайсы жакка бара жатат ага акылы деле жетпеди. Дароо артынан түшө калып, кош колун сунуп салам берди. Карылыкка моюн сунуп калган абышка берген саламды алиг алып, Нурматка тигиле карап, балам, сен кимсиң?» деген болду. Ал кетип курсак ачып араң келе жатканы анын сүйлөгөн үнүнөн эле билинип, карылыктын элесин берди. Нурмат атын айтып, кызыгуусу арта абышканы карады эле, абышка жол жээгине отура кетти да үмүттүү Нурматты карап бир топко туруп, «Балам, эгер шашпасаң мени ырсалы болуштун айылына жеткирип кое аласыңбы? Шайым кетип басканга дарман калбай калды». Карыянын бырыш баскан жүзү,
arı kalsız koldorun görüp, an ayap kette. Bir kezde bul dağı jaş bolup, uçup küyüp, elge kadırı singene anın gözlerinden bilinip durdu. Nurmat karyanın sonuşun çetke kagalbay, azgı oygalaksıp turup kaldı. Bir jağınan avışkanı bul jerge taştap ketse, alsız karya bir jerge jığılıp kalıp, jaşomenen koş aytışıp ketse, anda çoŋ күнөөгө кабылышы да толук мүмкүн. Бара жаткан жолунан калганына азга өкүнгөн болуп, карыяны атына мингизип, өзү учкашып алып кайра изине кайтты. Карыя бир топко чейин үнсүз келип, анан сөзгө келди. «Ээ, балам, мен сага эмес, сенин атаңа разымын. Атаң жакшы киши болгон үчүн сен мага жардамга келдиң. Теги жакшы адамдардын гана тукуму жакшылык кылганды билет. Сенин текиң жакшы болгон үчүн кайра изиңе кайттың. Менин сунушуман баш тарталбай, ылайым тукумуң өссүн. Жакшы кишилердин тукуму өссө элге жакшы. Ал эми жаман кишилердин тукуму эмне болгон күндө дагы зыяны элге тийбей койбойт. Бул дүйнөдө бактылуу болуунун эң жакшы жолу башкаларды ыраазы кыла билүү. Бирөөлөрдү ыраазы кылгандын өзү билинбегени менен чоң бакыт. Жакшы адамдар гана бирөөлөрдү ыраазы кылып, жакшы сөздүн ээси боло алат. Ал эми ичи тар адамды эч нерсе канааттандыра албайт. Алардын эч кимге жарыгы тийбейт, жана жакшы сөз да укпайт. Мен сага ыраазы болуп калдым. Ылайым тилегиңе жет, деп чын ниети менен айтты. Нурмат ушул сөздү укканда кабагы ачылып, карыянын таасын айткан кебинен өзүнө күч кубат алып, жаны жайалгансып кетти. Ортодо дагы сөз үзүлө түшкөндө, Нурмат күтөөсүз суроо берип калды. «Каяктан келе жаттыңыз эле?» деп. Карыя эми гана ушул суроону күтүп тургансып, чечилип сүйлөдү. Менин урум Саяк. Жумгал жактан келе жаткам. Жолго чыкканыма 2 күн болду. Минген атым жолдон үркүп, мени жыгып кетип, минтип жөө калдым. Анан дагы жакшы, жол улап басып келе жатып, бир коктунун коголунда жашаган жалгыз түтүн үйдү көрүп калып, түндө ошол үйгө түнөдүм. Курган киши абдан жакыр турган эме экен. Ага да ыраазы болуп, таң эрте алар тура электе эле жолго чыккам. Карылыгың кашаң ат деген ушул экен го. Тез эле чарчап, шайым кетип калды. Андан дагы курсак ачып, оозго сары суу келип, араң эле келе жаткам. Адам баласынын ичер суусу түгөнбөсө минтип, улуу жараткан бир себеп таап, жашоонун уланышына шарт түзүп берип коет тура. Эгер азыр сен мага жолукпаган болсоң, анда талаа түстө жаным чыгып, денем ит кушка жем болмок беле ким билет. Бул да болсо буйрук. Айткандай, бир кезде мен да улуу жаратканга жаккан бир сооп иш кылсам керек. Ошол себептен сени мага жолуктуруп койгон чыгар. Бул сөздөн Нурматты ойго салып койду. Карыя анткен менен учурунда колунан келген набаттуу киши болгон түрү бар экени анын айткан кептери эле аныктап турду. Жакшы адамдар жагымдуу сөз айтып, адамды өзүнө тартат. Нурмат дароо аттан секирип түшүп, «Аксакал, али жол алыс. Канчага да азыраак тамак аш бар эле. Бир нерсе шамшум этип алсаңыз кандай болот?» дегенде карыя күлө карап, «Ай, андай болсо жакшы болбойт беле?» деп жагымды жылмайды. Мына напсе, адам баласы эмес болгон жан жаныбарлар жей турган жеми үчүн эмне деген гана тобокелге барышпайт. Ал эми адамдар бири бири менен урушуп, чабышып, мал салына тие качып кетип, уурулук кылып, же тыным албай иштеп, курсактын камында болот. Курган абышка алгач эле айран чылаптан суусуну гана ичип, анан каламан нандан оозуна салып, кемжеңдеп чайнап, качан оозу бошогондо Нурматка карап, «Ээ, балам, бир чоң соопко калдың, рахмат сага», деп чын ниетинде ыраазычылык сөзүн айтып, кайра чалаптан бир эки уртам жутуп, эми бышкан эттен оозуна салып, тиши жок болгон үчүн кемшеңдеп чайнап кирди. Нурмат кары кишинин тамак жегенин карап туруп, мен да бир кезде ушинтип карып, жашоонун оюнунан четтеп калармын деген ойду ойлоп олтурганда, карыя суроо берип калды. «Палам, кайда бара жаттың эле?» деп. Нурмат берилген суроого жооп бергенге анча шашылган жок. Маңдай тарапты караган калыбында, «Жылкыларга көз салып келейин деп ат бастырып чыккам». Карыя эми кайра сөздү алып, Нурмат эч нерсе суробаса деле өз жөнүндө айтып кирди. «Ээ, балам, тагдыр деген ушул экен. Бир кезде мен дагы сендей болуп жаш болгом. Болгондо дагы убагында аттын жакшысын тандап минип, аялдын сулуусун алгам. Эркек жан болгон соң учурунда баардык нерсеге жетишип калганга эмне жетсин? 30 жашында ороогоро албаган 40-ында кылыч чаба албайт деген кеп бар. 30 жаш менен 50 жаштын ортосунда эркек болгон айламалды жасап, жашоосун оң жолго салып алышы да керек. Менин жашоом убагында жакшы болгон, бирок карыганда минтеп кыйчалыштап калды.
Ырсалынын атасы менен жакшы курдаш элем. Жаз келип, жиликтеги май кетип, кемпирек өздөн ичкен жегенибиз жакшы болбой, узун сарыда бир мал союп алыш керек болуп калды. Дарман аз болуп былтыр тоюп топтой албай калып, малым кыштан араң чыкты. Бычакка илине турган мал жок. Ырсалы болушка бара жатканымдын бир себеби азык-түлүктөн каралаш деп айтайын дегем, деп болгон сырын төгүп салды. Нурмат тилине алы келбей суроо берип калды. Эмне балдарыңыз жокпу? Деп. Ушул суроо карыянын ички жарасын козгоду. Бирок берилген суроону жетим калтырып жооп бербей койгондагы адамдык сапатка туура келбесин билип, балам, айттым го, бир жагынан жетишсең, бир жагынан кемитип коёт деп. Менде 3 кыз, 1 уул бар. Бир огуулум аялдын кулу болуп, махабатты уулу тутуп, ал азыр кайын журтунда жашайт. Алба десем болбой, бир үйдүн жалгыз кызын алып, азыр аялын ээрчип кеткен. Кудамдын көз өкөндөн кийин кудагыйымды карай турган киши жок. Келиним уулумду ээрчитип, былтыр күзүндө эле кетип, ошол бойдон уул келинимдин дайын оту жок. Тээ илгери айтылган бир кепти уктум эле. Сулуу аялдан жакшы тукум туулбайт деп. Ошол чын окшобойбу деп калдым. Бул сөздүн анык экенин далил катары хан ормонду эле мисалга алсак, ал киши дагы тандап сулуулугуна кызыгып 3 аял алыптыр. Эми гана ошол 3 аялынан туулган балдар эл ээрчитип башчы болгону. Менин дагы алган аялым ушунчалык сулуу болуп, анын азабын канча тарттым. Келген коноктун баары ашык болгону аз келгенсип, айылдагы бозбалдар дагы көз көрүнөт тийишип, мени да кызганчак кылып салды. Алго мейли. Бирок андан туулган балам дагы мени тартып сулуу аялдын кулу болуп, кайын журтуна кетип минтип, карыганда жалгыз калып олтурабыз кемпир экөөбүз. Ушул жашымда үйдөн чыкпай эле олтурсам болбойт беле? Бул да болсо буйрук эме эмне? Эгер уулум тың болгондо ушул күндү көрмөк белем. Убагында күлүк ат миндим, жигит күттүм, калмак казакка барып күтүрөтүп жылкы тийип келдим. Айдеги койчу, эмнени гана кылган жокмун. Бирок акыры жашоо минтип супсак болуп калды, деп карыя үшкүрүнүп алды. Сөз бир топко уланып, карыя болгон арыз арманын айтып алганга жеңилдей түштүп элем, Нурматка карап суроо берип калды. Балам, бастыралыбы? Баса, сага бир нерсе айтсам аткарасыңбы? Деп суроолу карады эле. Нурмат кызга карап, эмнени айтайын дедиңиз эле? Карыя сынай караган калыбында, балам, колуңда бар бала көрүнөсүң. Эгер макул көрсөң, тетиги чоң коктунун коңулунда жашаган Бешиналы деген кишинин үйүнө барып, бир кой, анан азык түлүк болсо берип койчу. Бала бакыралуу жан экен, чоң соопко каласың. Аны ыраазы кылсаң, жараткан сени дагы ыраазы кылып, тилегиңди кабыл кылат чыгар. Эркек кишиге берип турган кол жарашат, эркектин асылы берешен болот, деп башка сөз айта албай туруп калды эле. Нурмат башын ийкеп, макул карыя, бул айтканыңызды аткарам. Бирок азыр кеч болуп кетти, эртең барам, деди. Нурмат карыяны атына мингизип, өзү учкашып сапарын улады. Карыя эмнегедир ойго алаксып, эч сөз улаган жок. Ооба, жашоо жипке тизгендей түз болсо гана, болбосо бир кезде бир айыл элди баккан Калысбек карыя ушул күндү көрөт беле. Нурмат тиги карыяны болуштун эшик алдына түшүрүп коюп, өзү үйүнө келди да дароо даярдана баштады алиги кишинин үйүнө барууга. Айтылган кеп бар эмеспи? Эртеңден өткөн алдамчы жок деген. Аны сыңары адам баласы дайыма эртең деп жүрүп, көп нерседен куру калып келет. Ушул сөздү туура көрүп, тамак аш алып, бир токтун атына өңөрүп алып жолго чыкты. Антке менен ушу кылган иши үчүн өзүн жакшы сезип, бир үй бүлөнү кубанычка бөлөгөнү баратканына ыраазы болуп, күн ылдыйлап калган кезде айтылган дарекке келди. Келгенде ары кит абалап үрүп тозуп чыкты. Анын артынан орто жашка барып калган жапалдаш бойлуу чапчак кара киши чыгып, кара күчкө итин кубалаган болду. Бирок чоочун кишинин коюн көртүп келгенине бир жагынан таң калса, бир жагынан ичинен ыраазы. Нурмат ат үстүнөн эле тиги кишиге салам айтып, койду түшүрүүнү жаңсап билгизди. Кара кишинин артынан чээдей болгон балдары, анын артынан келген сары аял чыгып, алар дагы сен кимсиң дегенсип таң кала карап калышты. Нурмат атын мамыга байлап, анан тиги кишиге кайрылды. Байке, бул койду союп жеңиздер, ал эми бул азык түлүктү сиздерге алып келгем, деп башка сөз айта албай туруп калганда, тиги киши койду байлап, колуна баштыктагы азык түлүктү алып жатып, ичке кир деп өтүндү. Ушунча келип сырттан кетип калганда болбосун билип, ичкери кирсе чын эле жашоолору абдан жупун экен. Бешикте бала өлөнүп жатат. Боз үйдүн ар жери тешик, жамгыр жааса тамча карынан бери байкап
Nurmattın iç açışıp getti. Barınan da 5 balası menen uşunday jaşoto jaşap jatıp dağı, deyişinin jana ayalının cüzdörü, jarık kabul alganına iç içilidi. Boz üydün solca kapşıtınan ornalı oldurgan gezde, üyesi soru verdi. Sen kimsin, bulardı bizge kim berip çiverdi dep. Uşul soruğunu bergende, baldarı jana ayalı da kanday söz qabız degensip, söz tınşap turup kalıştı. Nurmat özün tanıştırıp, ana mintu aytı. Bulardı men özümle alıp geldim. Silerdin dayın ardı oğup. Ayalı baştıktağı tamak aştardı, azık türüktü alıp çıkıp çatıp, bışkan tamak aştardı görgöndü, jerge tasmalın jaya sala, baştıktağı bışkan etten, jana nandan alıp çıktı. Çınında, özlerinin daha mos tegizgenge dağı eş nersesi jok boluşu. Altursun bugün geçte baldardı kan tip aşka jatkırabız dep, eko ten sana çekip jatçıkanı çın ile. Minti ömi oydu jok çerden tam ağaçtın özü gelgene, uşun çalık cüzdörünü kuanıştın nurun tartı olap, emne kılıştı bilbey turup kalıştı. Tegi kişi kaldı astap, enim, emi mınça oldu konuk bolup ket. Men tegi koydu soyup, eti nasalı. Dev aytkandan Nurmat akırın gana, bayke, bul menin sizlerge alıp gelgen jardamım. Karangı girelekte kayra izime kaytıp, uygu jet olayın. Alemi koydu özünür soyup çengizder. Degende tegi kişinin ayalı bir lümine minti vaytı. Sağa abdan razıbız. Ilayım tilegeniz kabul bolsun. Jakşı kişilerin daima elge jargı tiyet. Menin babımda sizde tündö üyge konup ketken kişi jiberse kerek. Degende Nurmat, al kişi meni jibergen jok. Birok kolundan gelse jardan berip koy dep aytkanından ulam geldim. Dep aytıp, tuğra emes söz süylöp algansıp uyalıp ketti. Sözdü emi üyesi aldı. Al kişi uagında köp jakşı işterdi kılsa kerek. Emi mintip bir tünöp ketip dagı bizge jakşılık jasap, saga jardan berip koy dep ötüngön ele. Bilgen kişige jakşı adam ekeninden beli görüp jatpaybı? Al emi sen bizdi taanıwasaŋ dagı atayın kolundu sunup jardamga kelgeniŋe biz saga miŋ mertebe razıbız. Eger azır sen gelbegen bolsoŋ, baldarıbızdı kantip uktata tilek. Saga rahmat inim, tilegin kabul bolup, maksatın orundalsın. Men senin bul kılgan jakşılığıŋdı eç kaşan esten çıgarbayım. Bul baldarımda çoŋ oyup erezege jetkende aytam. Nurmat degen baykeŋerge jardam berip, kolunardan gelse bir kızmatına jaragıla dep. Uşul jaşka gelgeni sen kılgan jakşılıktı bizge eç kim kılgan emes. Basa, menin jakşı önörüm bar. Çöptün tilin bilip, arganda ildetterdi ayıktırgan tavıpmın. Bul jakka güzündeli jer kotorup köçüp kelgen biz, ketmen töö jaktan. Oksağın aytıp bereyin, dep çeçilip süylöp kirdi. Biz jakta bir baydın tokul ayalı menin kılgan jardamımdan eç payda bolbay kalıp, jaşo menen koş aytıştı. Anam bay tokul ayalının ölümün menden görüp, maga jaza koldun ordo tünü menen kaçıp çıkıp, akır uşul jerge gelip maniktep jaşap kaldık. Şaşıp jatıp köp nersebiz aljakta kalıp, kıştan araŋ aman çıktık. Saga abdan razımın. Kança boldu baldarım sorpa içpegenine. Eger menin jardamım gerek bolup kalsa, kaysı uakta bolsa da men senin gireyinge jarayım. Gün bütünbü gelip kayrıl. Dep berlüminen aytta. Nurmat jön adamga joluqpaganın bilip, içinen dagı özünü özü ırazı olup, jakşı manay menen koştoşup, atına minip, üyün gözdöy jönödü. Alemi üyesi daro koydu soygonga çıktı. Baldarının da ayalının da kuanıştarında çek jok. Timele kazına toltura altın tabı alğan adamday olup, kujuldaşıp, baldarı koydun şıyraktarın tartıp berse, ayalı içege karnının artıp işke girişti. Eh, ata menen ene üçün baldarının kursağın toyguzu ile bilinbegen menen bakıttın bir yüzüm ekeni da çın. Aytkanday bul kişinin ısımı beşin alı, çın ile tavıpçılık kılıp, tavıp karmap, ildetti özü dayardağın çöp darmenin ayıktırat. Birok emi tek üzgü çeyin jaş olur oğun olbayt. Antkeni bu yıl çöp ışkanga çeyin de arısı jok. Bol bosa kıştata işke girişmek, bol konu kışka jete turgandai gana azık tülük alıp, şaşıp göçüp çıkandıktan, jaylata dayardağın dar çöptörü alacakta kalıp, içinen gana sızıp turgan geze. Nurmat kara güygümde gana üyüne gelip attan tüşkün gezde, boluştun nevresi Kalmurat çırkap gelip, Nurmat bayke, siz kayda jürdünüz, atam sizde izletip tappay jatat, jürünüz, sizde gütüp kalıştı. Dep jan algalbay aytıp çakırıp kaldı. Nurmat algaç özünün üyüne girdi da sırt kıyımın çeçip, juunup, anan jeñil kıyımın giyip, boluştun üyün gözde bastı. Oba, üyünde atası menen apası jok boluşu. Koluktusu aytpasa dile bildi, alar boluştukunda ekenin. Nurmat girip kelgende baarı tigile karap kalıştı. Bul uakta üy içinde adattagıdai ele 10 çakta kişiye tasmal çetinde oltuşkan eken. Tördü atına uçkaştırıp kelgen karıya özün erkin sezip çalkalap olturuptur. Al kişi buga çeyinir aytsa kerek, Nurmattın kılgan jakşılığın. Gelgen kişinin Nurmatına mayda jandık soyulup, Ali tamak tartla alek eken. Nurmat orun alıp olturgan dile boluş söz aldı. Nurmat, degi sağa emne dep razı söz aytıştı bilbey turam. Oktum,
Бүгүн менин Айша атамды бир ажалдан алып калганыңды. Баятан бери сени издетип таппай жаттым эле. Кайда барып келдиң? Деп суроо узатканда, Нурмат алдындагы бозодон уртап анан сиздин Айша атаңыздын өтүнүчүн аткарып келдим. Деди эле Калысбек карыя умсунуп, бир сөз айта тургансып барып, анан тилин тишине катып, үндөбөй калганда, Болуш кайра өзү сөз алды. Эмне өтүнүч эле? Эгер жашыруу болбосо айтыңыз, деп Айша атасын карады. Калысбек карыя Самыйга карап, Самый, атаң борбу абдан жакшы киши эле. Бирок мен сени жакшы билбейм. Анткени менен сенин уулуң жакшы адам экенине көзүм жетти. Сага суктанып олтурам. Албетте көз тийбесин. Баласы жакшы кишинин атасы ардактуу деп айтылган кеп бар. Нурмат уулуң бүгүн мени эле ыраазы кылбай, дагы бир үй-бүлөгө бакыт тартуулап, алардын дагы ыраазычылыгын алып келген тура. Рахмат сага, Самый, ушундай уулду тарбиялаганың үчүн. Он уулга бергиз, бир уул бар деп айтылган кеп бар. Сенин уулуң жалгыз болгону менен он бала жасабаган ишти жасап, эл оозуна алынып калганы мени кызыктырып жатат. Калысбектин муундары бошоп, көкүрөгү кырылдап, мурдагыдан жашык тартып, болор болбоско ыза болуп, топко аралашпай, сөз мөрлүгү, чечендиги, акылмандыгы калып, шорлогон көздөрү жашып, ызалуу үн катты. Мына минтип мен да карыдым. Өмүр өттү. Бир күнчүлүк көрүнгөн жок. Ичкен суу, жеген тамак, кийген кийим, жаткан төшөк, урунган дөөлөт, мал мүлүк кармаган оокат, баскан жол ай баарысы артта калды. Кылымга чамалаган өмүрүмдө эмнелерди гана көрбөдүм. Бирок баары бир тынча мааниге ээ болбой калды. Атаңдын оозуна урайын. Мен баламды жок эмне экенин билгизбей бактым эле. Эми эмне кылып жүрөт? Аны азыр өзүм да билбейм. Ич күйгөндө айтпаска аргада жок экен. Ханым катын бакы болуп, адамдык сапаттан махабатты улуу тутуп, элге жарыгын тийгизмек турсун, багып өстүргөн атасы менен апасына жарыгын тийгизе албай калганына ичим күйүп жатат. Мен бир кезде мына Аяш уулу мырсалы билет, бир айыл элди баккам. Ал эми уулум бир айыл элди эмес, атасы менен апасын бакканга жарабай калганы мени күйдүрүп жатат. Жаман эркек гана аялдын тилинен чыга албайт. Андай адамдан анан кантип жакшы тукум туулмак эле? Тээ илгери эл бийлиген бий, балдарын сынчыга сынатса, сынчы айткан экен. Балдарыңды көрүп кабыргам кайышты. Сенден баласак, аялсак, эки күн ат бастырып чыга албаган үй күчүк балдар чыгат деп. Аялы менен баласынын жанынан чыга албаган кишини кантип эл ээрчимек эле? Ал эми атадан минтип элге жарыгы тийген бала чыкса, ата менен эне кантип бактылуу болбойт? Жашоодо ар бир ата менен эне карыганда баласынан үмүт кылып жашайт. Бала үмүттү аткарып, эл менен эл болуп, карым катыш күтсө гана ата канат. Калысбек карыя болгон ичине каткан сырын айтып, анан гана туура эмес кылганын ойлоп калды. Анткени ар бир үйдө айтылбаган сыр бар экени да чын. Ичтеги сырды сыртка чыгарбаш керек да экени анык. Самый алатынча бир топко үн катпай олтуруп, эми гана сөзгө келди. Калысбек ага, ар бир иштин артында жооп бере турган учур өзү келет. Бир кезде сиз дагы кемчилик кетирген чыгарсыз. Ошол кемчилик жашоодо кайталанышы да толук мүмкүн. Айткандай пенде болгон соң, күнөө ар бир адамдан кетет. Бирок ошол кетирген күнөөнү моюнга ала билген да адамдагы жакшы касиет. Сиз азыр бизге жакшы сөздү айттыңыз, жашоого сабак болуучу. Бирок эми өткөн ишке өкүнгөндө эмне пайда? Сиздин уулуңуз дагы бир кезде өкүнөт. Бирок анда баары кеч болуп калат. Деп айтканда Калысбек, туура, бирок кеч болуп калганда эске келгенде эмне пайда? Ар тараптуу сөз айтылып, тамак кандай желди билинбей да калды. Эртең менен Болуш Кайып кулга бир тайды жетелетип, Канжыгага тамак аш салдырып берип, Аяш атасына бир ат мингизип узатып койду. Болуштун муну жасай турган шарты бар. Анткени бул киши дагы бир кезде атасына чоң жардам берип, кызматы өткөн. Андан дагы атасы казы болгондо алыстан эле өкүрүп келип, катуу жоктогон болучу. Бардан дагы атасы бул кишини саягым деп жакшы көрчү. Эми минтип карыганда көңүлүн алып, ага жардам бергенине ичинен кубанды. Анткени кары кишинин көңүлүн алууда бул жакшы жашаан экенин жакшы билет. Кулабек кызыр калганын билгенде Нурматты эми даана сана басты. Анткени күлүктүүчү бээ 2 же 3 жылда бир төл берет. Бергенде дагы жакшы кулун тоют. Ургачы тууса жакшы багып, кийин андан туулган кулун сүттүү жакшы тукум берген бээ болот. Ал эми эркек тууса анда күлүк чыгарып турган иш. Нурмат бир топко Кулабейден көзүн албай туруп, анын башка бейлерден артыкчылыгы эмнеде экенин билүү үчүн жакшылап карап, Кулабейнин дене боюнан артыкчылык сапатты издеди.
Чынында эле бул бээнин дене түзүлүшүндөгү өзгөчө сапаттар бар экенине көз жетип турду. Бирок ал эмне сапат экенине акылы жете берген жок. Анын себеби буга чейин деле күлүк туй турган бээни сынап көргөн эмес болчу. Байкаганы бул болду. Башка бээлерден кула бээнин чаты кенен, мойну кой койгон, жамбы туяк, чөйчөк соорусу жайгырак келип, аркар көз, салык курсак, көкүрөк жагы ичке, анан кызыр болсо дагы боз жылкыдай ичи салаңдагансып тургандай сезилди. Нурмат канчалык берилүү менен караганы менен башка эч нерсени байкай албады. Эмнеге санага батты? Анткени күлүк атты эле эмес, күлүк туучу бээни сынап билсе, анда абдан жакшы болбойт беле. Бир топко туруп, бээден көзүн албаган менен сынап анын күлүк туучу сыпатын биле албаганы ойго салды. Ушул кезде кайдан жайдан белгисиз Нурсулуу көк баштыны менеп жакын келип калганда гана аны көрүп, көз кубанып кетти. Нурсулуу жакындаганда эле: "Ой, сага эмне болду? Эмнени карап турдуң? Тээ алыстан эле сени көргөм. Бирок бир ордундан жылбай турганыңдан улам сана басып мында келдим" деп айтканда Нурмат күлө карап: "Мен го жылкыга көз салганы келдим. Ал эми өзүң кайдан? Кайдан болмок эле. Эртең менен сенин кетип бара жатканыңды көзүм чалып калып, атама айтып, алаксып келейин деп ат токотуп минип артыңдан эле чыгып, сени таппай бир топ жерге чейин уар болуп барып келдим. Күтсөм сенден бир ишарат болбогон соң анан өзүм аракет кылайын дедим. Деги сенин мени ойлой турган оюң барбы? Азапка салып коюп кыштата жаттың го, эч аракет кылбай." Нурмат жакын басып келип: "Нурсулуу, ар нерсенин өзүнүн учуру келет. Бирок ошол учур келмейин эч иш кыла албайт экенсиң. Мен эле жөн жүрөт дейсиңби? Бассам турсам оюмдасың. Аз күндө мал кол карабай алган кезде колуңду суратам. Аны ойлонуштуруп койгом. Ал турсун ак бешимге да четин чыгарсам, ал каршы болгон жок. Андан көрө атыңа минчи, тиги октунун ичине кирип, көздөн далдоо жерге баралы. Ишенесиңби? Сени көргөн көзүмө ишенбей турам." Экөө аттарын бастырып бир топ жерге чейин келишти. Жаз жыттанган тоо арасы көзгө сүйкүм көрүнүп, аба таза. Келген куштардын сайраган үнү кулакка жагымдуу болуп, жашоонун шагына шаң кошуп, теребел тынч. Бул жак коктунун ичи, ортодо суу аккандыктан бак шагыда кенен. Аттарды көздөн далдоо бактардын арасына байлап коюп, экөө эрчише басып, бак аралап келе жатышты. Антке менен экөө тең ушул кездешүүнү кандай эңсеп күтүшпөдү. Жүрөк туйлап, канча түндү уйкусуз өткөрүп, канча күндү санаа менен өткөрүштү. Бир кезде экөө бири бирине бой таштап, биринин кучагында бири калып, бирин бири сыга кучактап бир топко турушту. Жүрөктөрдүн соккону бири бирине угулуп, эми жүрөк менен гана сүйлөшүүгө өтүштү. Бул жашоодо бир гана жүрөк алдабайт жана баарын алдын ала сезет. Ошол себептен жүрөк эмнени кааласа, адам баласы ошону жасаганга аракети күч болор да, анык экенин жашырып болбойт. Көрсө жашоонун шаңы, баа баркы, эки жаштын ортосундагы жакшы көрүү жана бири бирине берилүү менен кызык экени да чын. Карыган абышка менен кемпир дагы жаш кезинде ушул нерсени баштарынан өткөргөн. Бирок азыр алар үчүн бул нерсе кызык эмес. Ар бир нерсенин өзүнүн учуру болот. Айткандай, абышка менен кемпирдин оозуна "сени сүйөм" деген сөз жарашпайт жана ыгы да жок. Ал эми бул экөө үчүн "сени сүйөм" деп айткан сөздүн даамдуулугу тим эле кулактын кычуусун каандырып сүйүнтөрү да анык. Ал турсун ушул сөздү угуу үчүн жашап жүрүшкөнсөп, дагы айтса экен деп ичтеринен тым ызын тилешкеничи. Ушундайда убакыт дагы тез өтүп, адамды шаштырып да калары турган иш. Нурсулуу айылга жакындаганда түз жолго салды. Ал эми Нурмат чоң тоону айланып өтүп, башка кокту менен бир топту араң келди. Бирок экөөнүн жолугуп келгенин эч ким билген жок. Билинбей арадан дагы бир аптадай убакыт өтүп кетти. Кеч кирип калган кезде болуштун илдети күчөп, катуу ооруп, денесин майда калтырак басып, жаны кыйналып жөөлүп баштаганда Нурсулуу үйгө чуркап келип: "Атам ооруп жатат, Самый ата, эмне кылсак болот?" деп ыйламсырап жиберди. Бул сөздү укканда үйдөгүлөр шашып калышты. Самыйга кошулуп Нурмат дагы шашып болуштун үйүнө кирсе, болуштун абалы начар, көл шалтердеп, жаны кыйналып, ар нерсени сүйлөп жөөлүп жаткан экен. Кемпири улам ным чүпүрөктү чекесине басып, айла таппай калган үчүн чакыртыптыр. Ушул жерден Нурмат сыртка атып чыкты да, токулуу турган атына минип эле артынан кошо чыккан Нурсулууга кайрылды. Үнүн ишенимдүү чыгарып: "Мени күткүлө, тез эле келем" деп үмүт отун жандырып, атын чаап эле тоо беттеп жөнөдү. Атын чапкан бойдон түз эле бир кезде: "Менин жардамым керек болсо, кандай убак болсо да кел, мен даярмын" деген Бешин Алдынын үйүнө келди. Нурматты көргөндө ал кубанып кетти. Нурмат шашылыш экенин түшүндүрүп айтканда, Бешин Алды дароо эле: "Дене табы ысык болсо анда" деп
куржунун аңтарып шүпүрөккө оролгон бир нерсени алып, атка учкашып минеп, эки айылды көздөй чуу коюшту. Бул убакта айлананы эч ак караңгылык каптап, көз байланып калган. Нурмат алдындагы атты аяган жок. Анткени ал үчүн атка караганда адам өмүрү бийик турган болчу. Ат көл шалтер деп айылга кирип келди. Качан гана үстүнө минген экөө түшүп, чылбыр мамыга байланган кезде гана күч менен дем алып, бели эсала түштү да талтайып тура калып сийип жиберди. Ушуга чейин чыдап күтүп келгенин билгизип, Нурмат Бейшеналыны эриштеп ичкери киргенде болушту тегеректе олтургандар жол бошотуп четке чыга беришти. Бейшеналы болуштун тамырын кармап, бир топко туруп, анан Нурматка карап, бир чыны кайнак суу берчи, деди. Бул тапшырма дароо аткарылып чыныга суу келгенде, Бейшеналы өзү ала келген чөп дарыны сууга демдеп туруп, муздай түшкөндө болушка ичирип, анан денесинин таалуу жерлерин ушалап, бир топко туруп, анан кайра тамырды кармап көрүп, эч сарсына болбогула, катуу суук тийип, дене табы көтөрүлүп кеткен тура. Жатып эс ала берсеңиздер болот. Азыр дары өзүнүн вазыйпасын аткарып, илдетке жардамын берет. Илдет күч алып кеткен тура. Айылда чөп дары кармаган бирөө жарым барбы? Нурмат, сен мага нак учурунда барган экенсиң. Эгер дагы жарым күнгө кечиккенде анда иш чатагын айланмак экен. Бул сөздү укканда баарынын көңүлдөрү жайланып, кабактары ачыла түштү. Болуштун аялы Күмүш жан алы калбай Бейшеналыга ыраазы. Аны таап келген Нурматка дагы эмне деп сөз айтышты билбей, бирерге ашын таппай турду. Тасмал жайылып, баары текше олтурганда Нурмат тааныштырып кирди. Бейшеналы байке чөптүн тилин билген таап, жердиги кетмен төбөдөн болот. Азыр тиги чоң далынын оң капталында үй бүлөсү менен жашайт, деп үстүртөн тааныштырган болду. Бейшеналы көп ачылып сүйлөгөн жок, сыр бербей, сөзгө конок берип олтурду. Негизи Бейшеналынын колунан көп нерсе келет. Ушул жашка келгени арча табакка коюлган ысык сууга, мен дубана, уу коргошун, мамыры, жалбыз, карындас, ак кудол, чеченди, кекире, эрмен ачытып, шакар көбүртүп, ашуу таш салып, канчалаган ноокастардын денесин жышып, сүрүп, арча жагып, кат терисин сыйрып, канчалаган жараттарды айыктырды. Шакыйды жулуп, куянды улпактарды ушалап, канчалаган ноокастардын алко сөзүн алды. Бирок акыры минтеп, жашоосу супсак тартып, өз элинен качып, башка жакка келип, башкалык колого туура келди. Бул түнү бул жерде түнөп калып, эртең менен болуштун тамырын дагы бир жолу кармап көрүп, адатынча дары чөбүнөн кайнак сууга демдеп ичирип, анан денесинин таалуу жерлерин ушалап, кечинде кылган ишин кайталады. Антке менен болуш кечиндегиге караганда кыйла жакшы болуп калган эле. Таңкын арты татыган соң, Бейшеналы табып үйүнө кетип жатып, Нурматка карап минтип кайрылды. Кечинде дагы бир жолу келип кетишим керек. Мүмкүн болсо айыл ичинен чөп дары колдонгондордон суук тийгенге керек чөп дарыларды сураштырып койсоңуздар жакшы болот эле. Азыр менде мындан башка дары чөп жок. Болсо дагы башка дарыларды колдонот элем. Баса, мени жөө бастырбай бир ат жиберсеңер кандай болот? Деди эле Нурмат. Анда сизди бул бала жеткирип уубар болбой эле. Атты өзүңүз минип кетиңиз да кечинде кайра минип келе бериңиз. Баланы уубара кылбай. Бейшеналы бул сунушту туура көрүп, көк пыштыны минип үйүн көздөй жөнөдү. Кетеринде болуштун аялы куржунга азык түлүк салып берип, ыраазычылык билдирген. Чын эле бул болбосо абышкасынан ажырап калмак беле ким билет. Болуш катуу кыйналып, жаны көзүнө көрүнүп, ал турсун жөөлүп калган болчу. Ушул дарттан аман алып калган табыптын да келип калганы жакшы болду. Айгар дарттын дарысы өзү табылат деп айтылгандай, Нурмат табыпты таап келип калганы да күтүлбөгөн нерсе болду. Нурсулуу эми чындап Нурматка берилип, анын ак эмгегине ыраазы. Ал болбосо азыр эмне болмок? Эртеси күнү жалган түштө болуш эсине келди. Буга чейин дагы Бейшеналы келип бирген ыкмасы менен дары ичирип, тамыр кармап, акман карыядан алдырган эрменди сууга эзип, ачуу болсо дагы ичирип, болуш көчлүү уктап кеткенде атка минип үйүнө кеткен. Кечинде дагы келем деп. Айткандай болуштун аялы салып берген азык түлүккө Бейшеналынын аялы Турдуян абдан ыраазы болуп, жетине албай тамак жасап, түштө баары бапырап, чогуусу менен тамак ичишкен эле. Балдары кужулдап, курсактары тойгонго күлкүлөрү чыгып, ойноп калышты. Бейшеналы ичинен кубанды. Эгер болушту айыктырса, куру кол калтырбасын алдын ала сезип, андан дагы Нурмат биздин айылга көчүп келбейсизби деп четин чыгарып айтканы да эмнегедир таттуу кыялга жетелеп, ойго салып койду. Эки күндөн кийин болуш кадимкидей басканга жарап сыртка чыгып, күндүн нурун мокуму гана карап, жарык дүйнөнүн кадырын билгенсип көпкө турду. Чынында эле катуу ноокастап, аз жерден жашоо менен кош айтышып кала жаздаганын аялынан угуп, жөөлүп сүйлөгөнүн эми билди. Баарынан дагы Нурматтын арты менен аман калганын укканда дагы ойго алаксыды. Ооба, деги анын канча жолу жашоосуна пайдасы тийди.
Эгер ал болбосо жашоо менен кош айтышып кетерин ойлоп, эмне кылып разы кылышты билбей турганда Бейшеналы келип калды. Бул кишини деле өмүрүндө көрбөптүр. Андан дагы бул чоошун киши менен качан жана кайдан Нурмат тааныша койгонуна акылы жетпей турду. Бирок өзүнө экинчи жолу өмүр тартуулаган кишинин айткан саламын жакшы маанай менен кабыл алып, ичкери киришин өтүндү. Бейшеналы дагы болуштун басып жүргөнүн көрүп, өзү да ыраазы болуп кетти. Атаганат, ар бир иштеген иш минтеп ийгилигин берсе, кандай кабак ачылып, жашоонун кызык экени билинет. Бейшеналы буга чейин канча кишини илдеттен айыктырды. Бирок азыркыдай кубаныч жүгүн артынган эмес. Анткени болуш эч сөз айтпай туруп, көз карашынан эле ыраазычылык билгизип, мурда кийин тааныш адамдай кабыл алганы көңүлүн өстүрүп, кабагын ачты. Болуш эч шашылган жок, бирок маңдайы жарык, өзүн дарылаган кишини тигиле карап алып, анан гана сөз өңүтүн кыйытты. «Эй, инем, кайдан болосуң?» «Дегеним мен бул аймактагы болгон кишилердин баарын таанычу элем, сени көрбөптүрмүн». Сөз ушуну менен уланып, Бейшеналы болуп өткөн окуяны жигине жеткире айтып берди эле, болуш башын ийкеп, дагы ойго алаксып кетти. Оба, баары бир гана улуу жараткандын колунда. Бирок адамдар ар качандан бир качан биринен бири күнөө издеп, күнөөгө батып, жашоонун кээде кызыгын кетирип жиберген убактарда болбой койбойт. Ким эле бирөөнүн өмүрүн кыйгысы келсин. Тигибай ачууга алдырып жибергенине болуш капа болуп, бир топко үнсүз туруп, анан табапка кайрылды. «Эми мени дагы эмне кылып дарылайын дейсиң?» Бейшеналы жакын жылып олтуруп, болуштун дагы тамырын кармап, бир топко турду да анан: «Болду, эми мен сизге берген дарыны тартып, башка дары бербесем, сууктап кетишиңиз толук мүмкүн. Ар бир чөптүн өзүндө таандык сапаты бар. Кээ бир чөп дарылар адамдын кан басымын түшүрүп жиберсе, кээси кайра көтөрүп жибериш да толук мүмкүн. Азыр сиздин денеңиз чарчап калгандыктан күчтүү дарыларды көтөрө албайт. Эгер сиз жаш болгондо, анда 2 күн илгери эле сизди бутуңузга тургузмак элем. Дагы жакшы, өз учурунда кам көрүлүп калганы. Ал эги сиздин жигитиңизби, ким билет? Нурмат абдан жакшы адам экен. Ал болбогондо баары башкача болмок. Макул, анда азырынча сиз бул дарыны бир күндө 3 маал гана ичип, сууктан сактанып, жылуу карманыңыз. Жазгы суук жандан өтөт дегендей, жазында суук билинбей тийип, эски оруну козгойт. Андан дагы азыркы жаз мезгилинде ар бир адамдын денеси абдан сезгич келип, тез ноокастап калышы да толук мүмкүн. Андыктан тамакты күчтөп ичип, жылуу жатыңыз. Мен дагы 2 күндөн кийин келип кеткенге аракет кылам». Болуш чын дилинен өзүнө кам көргөн Бейшеналыны карап: «Эгер сен менин тилимди алсаң, айылга көчүп келгендей бол. Мен сага үй көтөрүп берем, азын улак мал берейин. Сен бизге керек киши экенсиң. Айыл ападан ноокастап калгандар болсо көмөк берип, эл арасында бол». Бул сунуш күтүүсүздөн айтылгандыктан Бейшеналы эмне деп айтышты билбей туруп калды да анан көңүлдөнгөнсөп: «Болуш ага, мен сиздин талаптан баш тарта албайм. Аз күндө элдин баары жаздоого көчөт. Андан соң жайлоого көчүп, айылда эл деле калбай калса керек. Андан көрө мен сиздер менен жайлоого көчүп барып, тоодон чөп бышкан кезде дарычылыкка керектүү чөп чогултканым дуруспу деп ойлодум эле». Болуш туура айтылган сөзгө муюп: «Анда дагы ойлонушалы. Азырынча тиги баштыктагы нерселерди алып тур. Эмне керек болсо алдын ала айткандай бол. Колдон келген жардамымды бергендей болоюн. Сага рахмат», деп ыраазычылыгын билгизип, сыртка узатып чыкты. Экөө эртише басып сыртка чыкканда бир чүкөдөй болгон кемпир алдын тозуп чыгып, тигиле караган калыбында: «Балам, сен алиги дарыгерсиңби? Макул көрсөң үйгө кайрылып, келинимди көрүп кетчи. Бир аптага жакын болду ноокастаганына». Бул сөздү укканда болуш: «Бейшеналы, барып көрүп кеңешиңди айтып кет. Балким жардамың тийип калар». Бул сөздү укканда Бейшеналы баш тарталган жок, макул болуп келинди көргөнү кемпир менен бирге жөнөдү. Келсе курган келин төшөктү чүмкөнүп жаткан экен, кыйналып жатканы дароо эле билинди. Тамырын кармап көрүп, кемпирге кайрылды: «Илдет өрчүшүп бара жаткан турбайбы? Эртерээк эле айтсаңыз болмок. Сиз эми алиги Акман деген карыяга барып, миң дубана деген чөптү сурап келиңиз. Ага чейин мен болгон аракетимди жасап турайын», деп ишке киришти. Алгач эле жанындагы чөп дарынын бир түрү карындыздан жыгач идишке эзип келинге ичирди да ооруган жерин ушалап бир топко олтурду. Курган келиндин жаны жаялып, табыптын ушалаганын денеси сүйүп, аз болсо да ооруган жери айыккансып калды. Жан кайда дегенде, ооруган жерде деп айтылгандай, илдетке кабылганда адам баласы эч нерсеге көңүлү чаппай, кыйноо тартып калары да анык. Кемпир айтылган чөптөн башка дагы керектүү чөптөрдүн түрүн алып келиптир. Аларды көргөндө Бейшеналы кадимкидей кубанып кетти. Келинди дарылап, керек нерселерди убагында жасаңыз деп кемпирге түшүндүрүп айтып,
2-3 дарыны даярдап берип коюп, үйүнө кетти. Булдагы бешин алуу үчүн абдан жакшы жышаан болуп, элге алына баштады. Анткени тигин оокастаган келиндат тез эле айыгып, төшөктөн баш көтөргөнү, айыл элине сөзгө сөз кошулуп жетип, эл аны өздөрү издеп таап, бешин алуу кечке айылды болуп, кечинде гана үйүнө кетип жатты. Ошентип, айыл элине дагы бир таланттуу адам кошулуп, элдин коштоосу менен бешин алуу айылга көчүп келди.